Ассаламу алейкум, Машина Кейс каналынын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары, кутман күнүңүздөр менен! Биз Ош шаарында, Жапалак унаа базарындабыз. 19 сентябрь 2021 жыл. Азыр сиздерге тартуулай турган бул видео жалаң Hyundai Портер унааларын камтыйт. Могу Портер бир сатылыптыр, ушудан эле баштайын. Сатылган Портерден көрүнүшү аябай жакшы, багажниги бар, наращка бар. 500 канчага? 575 000 сомго. Жылы? 2002. Жакшы. Россияда көрөм. Пробеги 304 000 километр. Мынакей, бизди Россияда көргөн туруктуу көрүүчүлөрүбүздүн эмеси болуп кетти, жаңы алган унаасы болуп кетти. Насип кылсын, астынан шамал өтүп жүрө берсин демекчибиз. Портер эки, 2019, объему 2,5, 133пү? 133 CRDI. Кичине өзгөчөлүктөр бар. Мына, байкасаңыздар, могу жеринде мынандай подъемник бар экен, электроподъемниги. Жүктөрдү дагы мындай жүктөп, ыңгайлуу, оор жүктөрдү жүктөсөңүздөр дагы болот. 2 айча болуп калды дейт Кореядан алып келгенге. Так, күзгүлөрүндө жана отургучтарында жылытуу системасы бар. Анан жылы жаңырактарда мынакей отургучтардын кожасы дагы эки түстө комбинированный болуп кеткен, кара жана мындай боз түстөгү. Пробеги 15 672 километр. Жакшы. Кондиционер, печка, антизанос бар, антизанос бар, USB, AUX, iPod разъемдору бар, мультимедиасында. Жакшы. Баасы эми? 12,5 миң. 12,5 миң доллар. Болду. Кайсы ушу? Наращкасы барбы? Наращкасы бар. Болду. Hyundai Porter эки. Борттун ичи, дөңгөлөктөрү жайкы, 6-10 тең, протекторлору жакшы экен. 126 CRDI. Кабинанын үстүндө багажниги бар. 2011, объему 2,6. Так. Пробеги 286 818 километр. Отургучтунда дагы, күзгүсүндө жылытуу системалары бар. Могу жеринде дагы пшалка, динамика бар экен. Баасы канча болду? Баасы канча болду экен? Баасы канча болду эле? 800 000 сом. Могу жерде портерлердин арасында кытай унаасы турат. Бау Феникс. 2007, объему 3,3, турбина бар. Пробеги 40 000 эле километр болот. Че-то башкача. 500 000 сом. Мынандай портовой экен. Жакшы. Так. Бул жерде Портер эки, 126 CRDI. Наращка бар, кабинанын үстүндө багажниги бар. 2009, 780 000 сом. Буну пробеги 230 000 километр. Портер эки, дубль кабина. Наращка бар. 123 CRDI. 2008. 369 294 километр көрсөтүп атат пробеги. Күн ысык айтмакчы, азыр мына кондиционерин жандырып коюптур, салон аябай салкын, сонун болуп турат. Күн дагы бир 32-33 градуска чейин көтөрүлмөкчү деген маалыматтар бар. Баасы канча болду? 750 000 сом. Сиздикиби? Да. Канча? Канча деп атасыз Портерди? 2017. Баасы 950 000 сом. Ээсинин байланыш номери. Кагазды кичине көтөрүп коесузбу? Номериңиз көрүнбөй калыптыр. Болду. 950 000. 133 CRDI, наращка бар, кабинанын үстүндө багажниги бар. Так. Мотор Евро 6 болушун. Мотору Евро 6 дейт. Пробеги канча болуп калган? 106. 106 миңби? Так, отургучтарында, рулунда жана күзгүсүндө жылытуу системасы бар, антизанос, кондиционер, печка. Бар жогу иштейт. Кожалары деле эми жылы, жаңы, жакшы эле болот. Силер канча деп атасыңар? 800 000. 126 CRDI, Портер эки, 2012, наращка бар. Сардар. Э, молодой, ана машинаны ары чыгып коюпту. Мына чекелерин дагы көрсөтөлүчү. Баасы жазылып турат. Портер бир, наращка бар, 2000, объем 2,6, 550 000 сом. Так, канча деп атасыңар? 900 000. Неме, рессор барбы? Рессор барбы дейм астында? Төрттө тең айланат да бул. Төрт вд экен, бийигирээк турат да, ошого рессор кошуп койбодуңар деп атпаймынбы. 2016. Азыр өзүбүз эле кирип карап көрөлүчү. Жок, рессор жок. Бул тош дөңгөлөктүү эмес, Россиядан экен да? Жок, Кореянын өзүнүн. Кореянын өзүнөн ушундай кош дөңгөлөктүү эмес экен. Ошону айтам да, мен эсимде деле жок. Чыгарган экен да онучу. Кореянын өзүнүн. Бирок кыйла бийик экен, а? Бийик, бийик. Бийик унаа. Көрүнүп чыгарган. Баасын канча дедиңиз эле? 900 000. 900 000 сом. Канча кетет? Канча кетет? Так. 480 000 сом деп турат. Мына Портер бир, наращка бар, бордун ичинде жыйылып турат. 1997. Дагы бир Портер бир. Наращка көрүнбөйт, кабинанын үстүндө багажниги бар. 1998, 500 000 сом. Ушундай көрүнүштө. Мына баасы жазылып турат. Мына Портер бирдин 2004, объему 2,6, 750 000 сом. Наращка бар, кабинанын үстүндө багажниги бар. Алты дөңгөлөгүнүн тең протекторлору жакшы абалда. Мынандай чехол кадалган экен, а? Отургучтарында пробеги 266 000 километр. Реальный пробег. Уланта берели. Портерди сатылдыбы? Сатылды элекпи? Маалымат кагазыңыз жокко? Айта бериңиз анда жөн эле. Өзүңүз маалымат кагаз. Жакшы. Наращка барбы? Орду бар экен, а? Кошуп бересизби? Сатылса. Жакшы. Кошуп берем дейт. Пробеги 311 000, 15 000 километр. Так, жылын айтыңыз эми. 2003пү? Жакшы. Баасын канча деп атасың? 600 000 кеми бар. Эми баасын орточо айтып атасыз, жакшы эле. Өтө кымбат деле эмес, арзан деле эмес. Сурадыбы, сурабадыбы? Канчага чейин көтөрдү эң жакшы көтөргөн? 530га чейин. Кичине кошобуз, бере беребиз, а? Болду. Телефон номериңизди айтасыз азыр эми. Биздин каналдан клиент чыгып калат. 77. 777. 60. 60. 82. 82. 64. 64. Жакшы. Алты мейли. Так. Биз уланта берели. Бул жакта могу Портерди көрсөтөйүн. Салам алейкум, канча деп атасыз? 700, а, 570 000. 2000-жылы чыгарылган, объему 2,6, наращка бар, кабинанын үстүндө багажниги бар. Пробеги 247 300 километр. Дөңгөлөктөрүнүн протекторлору да алтоонуку тең жакшы абалда экен. Ушунун аркасында Портер 1, мында да наращка бар, кабинанын үстүндө багажниги бар. 2002, объему 2,6, 520 000 сом. Пробег аз го дейм да, 132 000 километр да көрсөтүп турат. Сурадыбы, баа кылыштыбы? Жок, азыр кеч келдик. Азыр. Азырыраак деле келдиңерби? Колго тиер баасын айтып коелу, канча болуп калат? 490. 70ке бүтөбү? Жок. 70 деле жакшы эле го дейм да, шарт кетип калышы мүмкүн да. Өзү 470ке комментарийде сурагандар да бар Портер бирлердичи. Болду, мынакей, ушунда ачык эле айтып кое берсең, себеби биздин көрүүчүлөр реалдуулар, алып калышы мүмкүн сразу эле. 470ке мына келе берсеңер, берип беришим да мүмкүн деп атат ээси. Ушунун жанында Портер 1 будка муздаткычы менен турат. 1996, объему 2,5, 380 000 сом. Салам алейкум. Неме иштейби муздаткычы? Бир аз иши бар. Бир аз иши бар. Компьютерин алыш керек да. Электричка жактан иши бар экен да, да. Колго тиер баасын сурап кое берейин. Тиер баасы 300 000. 300 000 сом, а? Болду, жакшы. Кыргызстан номери, а? Ооба, 9 кат. 200 каттуу Кыргызстан номери, 350 000. Көрдүңүздөр, жакшы эле айтты. Ушунун жанында дагы бир Портер 1 турат. 550 000 сом экен, а? 2002. Наращка барбы? Жокпу? Наращка жок экен. Ушундай турушунда эле берет экен. Дагы бир Портер 1 будка. Бул кош дөңгөлөктүү эмес. Муздаткычы да жок. 2006, объему 2,6, 350 000 сом бирок айтылыш баасы. Портер 1 2001, объему 2,5, 520 000 сом. Кабинанын үстүндө багажниги бар. Наращка көрүнбөйт, бирок моундай тешикчелер турат. Кошуп бериши мүмкүн. Ээси жанында жок, сурап берейин. Уланта беребиз. Портер 1 канча деп атасыңар? 600. 2000, объему 2,6. Наращка бар. Борттун ичи. Пробегин көрүп коелу. 310 000 экен, а? 310 000 километр. Майли. Так, бул жагынан. Салам алейкум. Канча деп атасыңар? 800 000. 2013, объему 2,5. 133 CRDI. Пробег канчаны көрсөтүп аткан? 189. Комплектация жакшы экен. 189 000 километр. Мультируль, күзгүлөрүндө, отургучунда жана рулунда жылытуу системасы бар. Рулю айтмакчы кожа, кондиционер, печка, антизанос барбы же жокпу? Жок экен, а? Жок экен. iPod, AUX разъемдору бар. Так, ушунун жанында Портер 1 будка. 2005, 400 000 сом, кош дөңгөлөктүү эмес. Улантырылык. Охо. Но өзгөчө Портер 2. Байкасаңыздар, дубль кабина, кошумча мынандай Самосвал экен. Ичинде узунбу дейм да, узунураак, а? Жети крючок. А, жети крючокту дейт, узунураак экен. Мен мындайды чындыгын айтканда биринчи жолу көрүшүм. Жасаттырган окшойсуздар, а, кичине кошуп. Өзү ушундай келген, мына самосвал жасап койдук. А, өзү ушундай Кореяда келген. Борту узун эмеспи дейм да. Узун мына. Заводской ушундай да чыга беле? Чыга баштап тур уже. Чыгат дейт. Самосвалды бул жактагы усталар эле жасаган. Мына подъемниктерин да? Ооба. Өзгөндөн жасабадыбы? Жок, оштон. Оштон эле жасадыбы? Жакшы. Коробка автомат. Пробеги 102 356 километр. Отургучтарында, күзгүлөрүндө жылытуу системасы бар, кондиционер, печка. Арканкы орундугун көрсөтүп коелу, орундуктарын деген. Жакшы. Маалымат кагазын көрсөттүк бекен? Дагы бир көрсөтүп коеюн, эсимде калбады. 2016, объему 2.5. Мына ээсинин байланыш номерлери. Пауза басып, шашылбай терип алсаңыздар болот. Хабар плюсбу? Машина кейжи. Машина кейжи. Баасын канча дейсиз эми? Колго тиерин эле айтып кое бериңиз. Себеби бизде эң жакшы портерди көргөн биздин каналдан көрүшөт. Көп көрүүчүлөр. 1 миллион сурап атам. 1 миллион сурап атасыз. 900гө берип бересиз. Жок, 900гө бере албайм. Бере албайсызбы? Жакшы эле го 900 деле. Жок, 900гө бул. Анда бир 10-20 миң кошсок берип бересиз, а? Жок. Дагы түзүк эле кошуш керекпи? 950ге берип берем. 950гө берип бересиз. Болду, мейли. Жакшы сатып алыңыз. Рахмат, рахмат. Так, уланта берели. Бул жерде Porter 2 133 CRDI 2018. Мынакей фарлар да кичине өзгөчөлөнгөн. Канча болду алып келгениңерге? Канча болуп атат баасы? Отурган адам дагы билбейм, ээси кетип калды дейт. Канча дейт? Баасын да айта албай атат го. Так. Уланта берели. Эми бул жакта ушу портерди баалашып атасыздарбы? Жок. Кайсыны экен? 2020. Кайсыны айткыла? Ушуну айткыла. Канча болуп атат экен баасы? 1 миллион 300 миң. 1 миллион 300 миң. Ушуну көрсөтөлүчү. Жаңы портерден. 2020, объемы 2.6. Кабинанын үстүндө багажниги бар. Хром ручкалар. Жабык го? Кимде экен? Ачып коюңуз. Плюс жокпу? Баасын айтып коериңиз анда. 1 миллион 300 миң, а? Айнек аркылуу комплектациясын көргөнүм айта кете берейин. Отургучтарында бир гана жылытуудан тышкары дагы вентиляциясы бар экен, перфорациясы менен. Ошондо мында жайдын ысыктуу күнүндө муздак жел да жүрүп турат. Жакшы. Ошол эле жылытуу системасы, рулунда кожаный, электро күзгүлөр, жылытуу системасы менен кошо жана мо повторитель поворота бар, кондиционер, печка, антизанос, USB эле бар экен разъемдон. Калган жагы көрүнбөй атат. Корейский тонировкасы дагы бар экен. Пробегин айтып койгула да, канча болуп калды? Пробеги деле бир 5000ге жетпесе керек, а? 2020 жыл болгондон кийин. Мына ушуну менен мындай өзгөчө маалымат менен жыйынтыктайбыз видеобузду. Айта кетейин, ушул портер көрүп аткан көрүүчүлөрүбүзгө чындыгында аябай азаматсыздар. Эң кеминде 1600 лайк басылат ар бир видеолорубузда. Ушу басып аткан адамдарга, көрүүчүлөрүбүзгө терең ыраазычылык билдиребиз. Калган баспай калган көрүүчүлөрүбүз дагы басып коюуну унутпаңыздар, бизди колдоңуздар. Биз сиздерге болсо ушундай жагымдуу, жакшы маалыматтардан дайыма кабардар кылып туралы.